СТВ медиа борборуна келген арыздардын биринде Ленин районунун Арзымаская көчөсүнүн тургундары ошол эле көчөнүн номер 88 үйдөгү курулуш иштерине нааразычылыгын билдирип кайрылышкан. Анда Болот Ашымов Флориса аттуу айымдан 6 сотук жер сатып алып, көп кубаттуу үй куруп жатканы жазылган. Биздин чыгармачыл топ жерине барганыбызда 6 сотук жер экиге бөлүнүп, жанаша эки үйдүн курулушу жүрүп жатканына күбө болдук. Документтер көргөзгүлө ишин эле. Эмне келдиңер? Эмне сүйлөшүп атасыңар? Биз менен клиент болсуңар. Мен Арзамаска 90'да жашайм. Арзамаска 88'de сатып алган бала. Башында эле келген бизге. Мен ошондой 22 квартиралуу үй курам, уруксат бериңиз деп. Анан биз 6 сотук жерге кантип курасың 22 квартиралуу үйдү? Биз ага каршыбыз дедик. Биздин эки участогубуз аябай жанаша турат. Ал үйдү курганда биздин үйдү полный эле көлөкө басып калат. Во-первых, анан 22 квартираны курганда биздин көчөнүн бардыгын тосуп каласың. Стоянка болбосо, детский площадка болбосо биз уруксат бербейбиз вообще дедик. Анан кийин ал бала болбой эле кура баштаганда архитектурага, госэкотехинспекцияга жаздык. Анан кийин бизге ответ келди архитектурадан. Эч кандай бизге кайрылган жок, документ алган жок, проектти чийдирген жок деп. Анан УЗС-тен келди, мэриядан. Мэриядан келди, мына проект индивидуального жилого дома согласовано с уполномоченным государственным органом деп турат. Салия Култаеванын айтымында бул номер 88 үйдөн 13 000 долларга батир сатып алып, көргөнү келген кардарларды да байма-бай кезиктирерин айткан. Жоо, ал деген. Кайра эле баягы эле проектиси менен эле салып атат. Мына трехэтажный үй ар жагына да салып атат. И бер жагына дагы бир корпус салып атат. Анан биз көрүп атабыз, бияка келип атышат. 13,5 000 доллардан сатып алып атабыз, көргөнү келдик деп. Материалдын тең салмактуулугу үчүн жердин ээси Болот Ашымовго кайрылганыбызда, ал бир тууганы экөө жерди бөлүп алып, өз алдынча үй куруп башташканын айтты. Учурда куруп жаткан үйү мыйзамдуу деп белгилеп, буларга токтолду. Эч бир документ албай эле салгандар көп да. Антып карай келсеңчи. Анан мен техинспекциядан айтты. Барсаң, архитектурага барсаң, өздөрү чиет. И өздөрү айтат. И акчасын төлөйсүң деди. И бир өзү ушул. Мына бир өзү. Бирөөсү мына заключение. Мына өздөрү заключение чыгарып берген мына. Былтыр курулуш жүрүп жаткан үйдүн пайдубалы тургузулуп жатканда да кошуналар биздин каналга кайрылып нааразычылыгын билдирген. Ошол учурда мамлекеттик курулуш жана архитектура агенттигинде үйдүн курулушу боюнча эч кандай маалымат жок болуп чыккан. Бул жолу мамлекеттик архитектуранын маалымат катчысы төмөндөгүдөй маалымат берди. Бизге октябрда 2 этаждуу үй курулат деп арыз түшкөн. Аталган Арзамаская көчөсүндөгү 88 үйдөн. Ал эми ал жерде 2 этажбы, 3 этаж болобу, мыйзамдуубу, мыйзамсызбы, аны экотехинспекциясы көзөмөлгө алат. Ал эми мамлекеттик экотехинспекциясына кайрылганыбызда былтыр кошуналардын арызынын негизинде барып мыйзамдаштырылганын билдиришти. Ээси болуп Ашымов эсептелет. Анын азыр колунда мамлекеттик госактысы бар. Жер участкасына болгон үйдүн тек паспорту бар. Анан кийин иштелип чыккан индивидуалдык этаж үй үчүн проектный сметный документация бүт практикада эсептелип чыккан. Муну биз былтыр Арзымаска көчөсүнүн жашоочулары кайрылганда буларга биз жооп бергенбиз. Мындан соң курулуштун кожоюндары мыйзамсыз деп эсептешкен кошуналары менен жолугуп талап кылган документтерди көрсөттү. 17 октябрда эмес, ноябрда сен башка эле документти көрсөткөнсүң бизге, болот. Аталган көчөнүн номер 90 үйүндө жашаган Абдиметалип Кожомжаров курулуштун тиешелүү документтерин дыкат карап чыгып, буларга токтолду. Ичинде мунун планировкасы вообще башка. Одна комнатный квартира курулуп атат үйүндө, а проектте болсо андай эмес, частный дом болуп салынган. Проектке не соответствует да иши. Проект жок деп бизге дагы кагаз келип аткан. Архитектурадан, мэриядан, бар жактанчы, анан муну бүгүн алып келиптир, билбейм кандай келип калды, эмне болду. Ал эми курулуш жүрүп жаткан жердин ээлери үйдү мыйзамдуу эле салып жатканын белгилеп, тиешелүү документтер бар экенин айтты. Эми биздин колубузда документ турса дагы, силер архитектурадан фальшивый документ алып алдыңар деп ар кайсы жака барып арызданып атат. Полный текшерилип, суу коюлган, счетчик коюлган, баарын текшерилип, ошибка жок деген.
булардын катын уже экинчи жолу жаап атат да. Анан эми мына жерге турол болот деген бул байкенин кызы нар жакта маэже болоттун. Мен жолдошуман $50,000 требует эткен. Эгер сен ошекке ушундай үй сала турган болсоң, бизге $50,000 березиң деген. Биздин доказательство бар, аны бирок биз РОВД-га берип койгонбуз да. Айпери Эрмекова сөз кылып жаткан $50,000 тууралуу кошуналар буга токтолду. Бизге деген документин көргөз дедик. Биз документти көргөзчү, чертежиңди кандай десек көргөзгөн жок. Бул таксир неме кылды, бул минтип атат, антип атат деп. Ай биздин көчөдө андай деген чатак, чыр чатак болгон эмес. Ана биз деген бу кудай мына калп айтса мына үстүмдө күн турат го айтыр эме э асман ушундан $50,000 сурасак э көчөбүз менен баарыбыз эме болуп калбайлыкпы э кантип сурайбыз кайсы бетибиз менен сурайлык сурай айтканыбыз жана 19,000 сомго кошулганбыз деп ошенткем ошол башка андан эметкен жокпуз канализацияны теперь өзүңөр эметесиз бирок канализацияны чындыгында асломо эмесин серков чыгарып берген. Анан биз баарыбыз кошулдук. Мындан эмнеге сурайбыз? Бизден кереги жок бир тыйынын дагы. Биз жана эгер 19,000 сом берсе, биз могу жерде светтерди эме кылмакпыз, мындай көчөнүн гана нуждасына жумшамакпыз да. Деген менен кошуналар бир келишимге келбестен сот аркылуу чечишүүнү туура көрүштү. Они нам не разрешают. А почему вы разрешили строить вот это? Нурай Кайратова, Асылбек Курманалиев, Жаркынбек Казыбеков, СТВ.